Ассалам алейкум, Санжар. Жөтөлгө эмне ичсе бат айыгат алдын ала? Рахмат, дейт. Ассалам алейкум, урматтуу кыргызстандык мекендештер, урматтуу кыргыз элим! Сиздер менен ошол эле Санжар доктор. Колтуктун сезону, буттун сезону кетип, эми жөтөлдүн сезону келди. Мен айтарым, урматтуу мекендештер, жөтөлсөңүз, чуркап барып дары ичип, убактылуу басып, өзүңүздү өзүңүз алдабаңыз. Эгер жөтөлүп аткан болсоңуз, сөзсүз түрдө районолордо рентген бар, рентген, цифровой рентген. Азыр жаңы аппараттар келип калган районолорго. Өпкөнү сөзсүз түрдө этот рентген кылыңыз. Эгер көбүрөөк убакыттан бери жөтөлүп жүргөн болсоңуз, өпкөнү компьютерный томография кылыңыз. Себеби мен көзүм менен көрүп, жаман ооруларга өтүп кеткенин көзүм менен көрүп туруп, күйгөнү менен айтып атам. Ошондуктан сразу чуркап барып, аптекага чуркабай, өпкөнү томография кылыңыз, рентген кылыңыз. Эсиңизден чыкпасын. Ушул видеону сохранить этип, группаларга жөнөтүп койгула, туугандар. Бир нерсени билбесем, айтпайм. Жөтөл башталды кышында, эми бутту жылуу кармаш керек. Бут кийимди кымбат, калынын алгыла, суук өтпөйт. Ошондой, туугандар. Сиздер менен Санжар доктор. Лайк, подписка, всегда пайдалуу кеңештер.